Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз телефондон электрондук журнал ачуу боюнча болмокчу. Электрондук журнал ачуу эмне үчүн керек? Биз журнал келгенге чейин же журнал жок болгон учурда убактылуу журналды дептерден даярдап иштейбиз. Ошол журналды дептерден даярдап отурбай эле телефондон электронный журнал даярдап алып убактылуу иштеп турсак болот. Ал үчүн Teacher Assistant деген приложенияны телефонго орнотуу керек. Ал приложенияны телефонго орнотуу үчүн Play Marketке киребиз. Play Marketке кирип, издөөчү жолчого ушул жерге Teacher Assistant деп жазабыз. Англисче жазабыз. Teacher Assistant деп жазсак, ушундай болуп чыгат. Ушуну басып коебуз. Бассак, приложениялар чыгат. Биринчиде турган приложенияны телефонго орнотобуз. Ал үчүн ушуну басабыз. Бассак ушундай болуп чыгат. Бул приложение менин телефонума орнотулгандыгы үчүн менден открыт деп чыгып атат. Сиздерден ушул открыт деген жазуунун ордунда установить деген жазуу болот. Сиздер ошо установить деген жазууну бассаңыздар, приложение телефонго орнотулат. Ал приложение менен иштөө үчүн телефонго орногондон кийин телефондун бетине ушундай болуп приложениянын значогу чыгат. Ушул приложенияга кирүү үчүн ушул приложенияны ачабыз. Ачканыбызда приложениянын башкы бети ачылат. Бул жерден биринчи настройкадан баалоонун типтерин тандап алсак болот. Ал үчүн настройки дегенди басабыз. Настройки дегенди бассак ушундай болуп чыгат. Бул жерден бир гана типы работы на руке дегенди гана өзгөртүп койсок болот. Калганын өзгөртпөйбүз. Бул жерде баалоо 5 баллга 5ке чейин. Ушул жерден өзгөртүп алсак болот. Мына бассак, работа на руке деп турат. Ушул жерди басып туруп өзгөртүп алсак болот. Мына кайра дагы бассак, курсор пайда болот. Бул жазууну өчүрөбүз дагы. Мисалы, мынтип жазабыз. Жазуу ишине баа коюш үчүн жазуу иши деп киргизип туруп, сохранить дегенди басабыз. Андан кийин добавить тип оттенок дегенди басып, дагы баалоонун типин кошуп алсак болот. Мына новый тип деп чыкты. Ушул жерге 2 жолу колубузду тийгизсек, курсор пайда болот. Өчүрөбүз дагы. Тест деп туруп, сохранитти басып койсок, тест кошулду. Андан кийин дагы добавить тип оттенок дегенди басабыз дагы. Новый тип дегенди өчүрөбүз. Мисалы, үй тапшырмасы деп жазып койсок болот. Мына үй тапшырмасы. Сохранить дегенди басабыз. Андан кийин X'ти басып, бул беттен чыгабыз. Андан кийин назадты басабыз. Бассак башкы бетке келет. Эми окуучуларды кошуу үчүн ученики дегенди басабыз. Ученики дегенди бассак, ушундай бет ачылат. Бул жерден ар бир класска журнал даярдашыбыз керек. Ал үчүн төмөн жакта плюс белги турат. Ошону басабыз. Бассак, новая группа деп чыгат. Бул жерге название деген жерге класстын аталышын жазабыз. Мисалы, 10-класс деп жазабыз. Андан кийин сохранить дегенди басабыз. Бассак, мына 10-класс түзүлдү. Бул жерден ушул стрелканы басабыз. Тизмесин кошуу үчүн, 10-класска окуучулардын тизмесин жазуу үчүн ушул стрелканы басабыз. Бассак, ушундай болуп чыгат. Мына биринчиде класстын аталышы, анан апрель деп турат. Бул жерлерди өзгөртпөйбүз. Предмет деген жерди өзүбүзгө тийиштүү предметти жазабыз. Мисалы, ушул жерди басабыз. Создать новый деген. Бул жерден добавить дегенди басабыз. Добавить деген бассак, название предмета деп чыгат. Ушул жерге басып колубузду тийгизсек, курсор пайда болот.
Бул жерге мисалы алгебра жана анализдин башталышы деп коелу. Жана анализдин башталышы деп жазып туруп, создать деген баскычты басып коебуз. Бассак мына предмет түзүлдү. Эми окуучуларды кошуу үчүн добавить ученика дегенди басабыз. Бассак мына фамилия, имя деп чыкты. Фамилия деген жерге окуучунун фамилиясын жазабыз, имя деген жерге атыны жазабыз. Мисалы Абдиазизова деп туруп атыны жазабыз. Андан кийин сохранить дегенди басып коебуз. Бассак мына алгебра жана анализдин башталышы боюнча журнал ачылды 10-класстан. Дагы окуучуну кошуу үчүн добавить ученика дегенди басабыз. Экинчи окуучунун фамилиясын жазабыз. Экинчи окуучунун фамилиясын, атын жазабыз. Сохранить дегенди басабыз. Бассак мына экинчи окуучу кошулду. Ушинтип 10-класста канча окуучу болсо, бардыгынын тизмесин жазып алабыз. Андан кийин экранды сол тарапка сүрсөк, мына бүгүн 7-апрель ушул жерден баалап кете беребиз. Мисалы окуучунун фамилиясы бул жерден ката жазылып калыптыр. Оңдоо үчүн ушул жерди басып турабыз, бир аз басып туруп кое берсек, кайра ушул бет чыгат. Редактирование ученика деген ушул жерден мына бул жерге Л жазылып калыптыр. Д деп оңдоп жазып туруп, кайра сохранить деп койсок, бул жак өзгөрүлүп сакталып калат. Мисалы баа коюу үчүн биринчи окуучуга баа коюш керек болсо, ошол биринчи окуучу менен 7 числонун тушуну басабыз. Бассак ушундай болуп чыгат. Мына бул жерде баары жазуу иши деп турат. Бул жерден өзгөртүп алсак болот. Мисалы үчүн окуучу жазуу ишиден 5 алган болсо, бул жагыда стрелка турат. Ошол стрелканы бассак баалар чыгат. Мына 1-ден 5-ке чейинки баалар чыгат. 5 алган болсо 5 деп дегенди басабыз. Андан кийин тест иштеген болсо окуучу эгер, бул жагыдан баалоонун тибини өзгөртүп алабыз. Стрелканы бассак, баалоонун тиби чыгат. Тест дегенди тандайбыз. Мына бул жер тест деп өзгөрөт. Анан баасын коюу үчүн ошол тест деген жазуунун сол жагында стрелканы басабыз. Эгер тесттен 4 алган болсо, 4 дегенди бассак, мына 4 коюлду. Эгерде үй тапшырмасына дагы баа коюла турган болсо, анда бул жерден үй тапшырмасы деп өзгөртөбүз. Бассак, кайра эме кылайын, назад болуп кетти. 1-ден 5, мисалы бул жер тест эле. Тесттен 4 алды. Үй тапшырмасы деп өзгөртө турган болсок, бул жерден ушул стрелканы басабыз. Үй тапшырмасын аткарган болсо, үй тапшырмасы деген тандайбыз. Сол жагыдан стрелканы бассак, үй тапшырмасы чыгат. Үй тапшырмасын 5 аткарды дейик. Ушундай кылып баа коюп туруп, сохранить дегенди бассак, мына окуучуга баалар коюлду. Биринчиси жазуу иши, экинчиси тест, үчүнчүсү 5 үй тапшырмасы. Андан кийин мисалы эртең 8-апрель болгондо, бул автоматтык түрдө өзү 8 боелуп калат, ушундай көк түстө болуп. Ушундай кылып ар бир предметтен бет ачып, журнал даярдап алып, телефондон эле иштесек болот. Мисалы кийинки классты кантип кошобуз? Кийинки классты кошуу үчүн бул жерде назад деген турат. Ушу назад дегенди басабыз. Бассак бул жерге келет. Бул жерден плюс белгини басабыз дагы. Кийинки классты кошобуз. Плюс белгини бассак, новая группа деп чыгат. Бул жерге мисалы 9-класс деп жазабыз. Мына 9-класс деп жазып туруп, сохранить дегенди бассак, мына 9-класс. 9-класска окуучуларды
тизмесин кошуу үчүн ушул стрелканы басабыз. Бассак, бул жерден мына 9 класс деп чыкты. Андан кийин предмет деген жерде создать новый деп турат. Ошо жерди басабыз. Бассак, ушундай выберите предмет деп чыгат. Бул жерден добавить дегенди басабыз. Бассак, название предмета деп чыгат ошо жер. Ушу жерди бассак курсор пайда болот. Бул жерге алгебра деп жазып коебуз. Алгебра деп жазабыз. Создать деген басып койсок, мына 9 класс алгебра деп журнал ачылды. Ушул журналга окуучулардын тизмесин жазуу үчүн бул жерден добавить ученика дегенди басабыз. Бул жака фамилиясын жазабыз, окуучулардын жазып кошобуз. Мисалы үчүн Абдибали уулу деп туруп атыны жазып коебуз. Мисалы сохранить деген басабыз. Мына окуучунун тизмеси кошулду. 9 класс алгебра деген бетке. Кийинки окуучуну кошуу үчүн дагы добавить ученика дегенди басабыз. Экинчи окуучуну жазабыз. Мисалы экинчи окуучуну жазабыз. Имя деген жерге атыны жазабыз. Сохранить деген басабыз. Мына ушундай кылып класста канча окуучу болсо, ошонун баарын кошуп алабыз. Бул жерде дагы жанагындай эле баалоо. Мисалы числолорду жылдырсак жылат. Бүгүн 7-апрель, демек 7 көк болуп боюлуп турат. Бүгүнгө баа кое турган болсок, ушу жерди басабыз. Бассак ушундай болуп чыгат. Бул жерден баалоонун типтерин өзгөртүп алсак болот. Мисалы жазуу иши, экинчиси тест, үчүнчүсү үй тапшырмасы. Эгерде бүгүнкү числодо жазуу иши жана үй тапшырмасы эле аткарылган болсо, анда жазуу иши деген сол жагынан мисалы 4, үй тапшырмасыга баа тест берилген эмес, тестти баалабайбыз. Үй тапшырмасы берилген, үй тапшырмасына баа коюу үчүн үй тапшырмасынын сол жагындагы стрелканы бассак баалар чыгат. Үй тапшырмасын 5 аткарды дейли. Сохранить дегенди басып койсок, мына окуучуга 4, 5 деген баа коюлду. Эгер бир эле баа кое турган болсок, анда бир эле баа коюп койсок болот. Мисалы муну өзгөртө турган болсок, ушу жерди басып туруп кое берсек, ушул барак ачылат. Бул жерден мисалы үй тапшырмасы берилген эмес болсо, үй тапшырмасынан алып таштайбыз. Мына сохранить деп койсок, Абдибали уулу бүгүн 7-апрель күнү 4 деген баа алды. Ушундай болот. Эгерде экинчи окуучу келген эмес болсо, бул жерден отсутствует на уроке деген жерге птичка коюп туруп, сохранить дегенди басып койсок, мына Н деген, демек сабакка катышкан жок. Эгер сабакка катышпаса, ушундай кылып белгилеп алсак болот. Фамилиясын өзгөртүү керек болуп калса, эгер туура эмес жазып алган болсок, фамилияны бир аз басып туруп кое берсек, редактирование деп чыгат. Өзгөртүп, жазып, сохранить деп алабыз. Эгерде кеткен окуучунун тизмеси кошулуп калган болсо, адашып жазып алган болсок, анда удалить дегенди басып койсок, өчүп кетет журналдан. Дагы кийинки классты кошуу үчүн өйдө жактан назад деген стрелка турат. Ошону бассак, 9 класс дегендин сол тарабында мына ушул бетке келебиз. Кайра плюсту басып туруп, классты кошуп алабыз. Мына новая группа деп, мисалы 7-класс деп 7-класс деп жазып туруп, сохранить деген бассак, мына 7-класс ачылды. Бул жерден окуучуларды тизмесин ушу 7-класска жазуу үчүн стрелкасын басабыз. Бассак, ушундай болуп чыгат. Создать новый деген жерге предметтин атын жазабыз. Добавить ученика деген басып, окуучулардын тизмесин жазып чыгабыз. Бул жерден назад кылайын. Мисалы 9 класска кирейин.
Эгерде бул жактан мурунку айдагы бааны көрүш үчүн өйдө жакта мына жерде число турат. Ушу жерден жылдырып алып көрсөк болот. Мисалы үчүн артка кайтсак, март. Мына мартта алган бааларын көрүү үчүн ушу жерден жылдырсак, буякта мартта алган баалары чыгат. Ушинтип числолорду жылдырып көрөбүз. Апрель болгондо апрелге жылдырып көрөбүз. Биз баалаганда телефондон автоматтык түрдө бул число жылып турат. Мисалы бүгүн 7'si көк болуп турат, эртең 8'i көк болуп калат. Ушундай кылып телефондон эле окуучуларга баа коюп иштеп турсак болот. Дептерден журнал жасап кыйналып отурбастан ушу электрондук журналды колдонсок болот.